Баш калаада 400 миңдей унаа катталганы менен кирип чыкканын кошкондо көрсөткүч андан дагы жогору. Унаанын түтүн чыккан бөлүгүндөгү зыяндуу химиялык заттарды тосуп калып, чыпкалаган тетик, тагыраагы, катализатору жок транспорт каражаты кышкысын иш баскан Бишкектеги абалды ого бетер оорлотот. Айдоочулардын көбү бул керектүү тетикти сатып жиберген учурлар көп. Ал үчүн сатып алчу жайлар дагы бар. Экологдор болсо мындай машиналар абаны булгап жатканын айтып, коңгуроо кагып келет. Көмүрдү ашыкча жагып атышат, газга өтпөй атышат деп атпайбызбы? Ал эми круглогодичный, ал кышкы сезондо чындыгында сумок көп болуп кетип атат. Ал эми Кыргызстандын абасын булгап аткан бул катализатору жок машиналар, деги эле ошо чет мамлекеттен түтүнү ашыкча чыгат, мотордун иштөө өнөтү бүттү деп сайт этилген машиналардын бардыгы биздин абаны булгап атат. Өз кезегинде экология министрлиги иш менен күрөшүү боюнча мөөнөтүнөн мурда чара көрүп жатат. Мекемелер аралык комиссия тарабынан жумасына 2 жолу рейд өткөрүлүп, зыяндуу зат көп чыгарган унаага айып пул салынууда. Акыркы 3 ай аралыгында 425 унаа аныкталып, 6 протокол түзүлгөн. Кыргызстандагы жеңил автоунаалардын 85% бул 15 жылдан ашык. Бул 15 жыл болгон автоунаалардын катализатору көпчүлүгүндө жок десе болот. Автоунаалардан чыккан зыяндуу заттарды деңгээлин текшерүү боюнча рейдтер азыркы учурда бизде ведомстволор аралык комиссиянын чечимине ылайык күн сайын жүргүзүлүп жатат. Бул текшерүүлөрдө автоунаалардан чыккан жанагы СО деген ошондой эле жана башка уулуу заттардын деңгээлин жана түтүндүн бөлүнүп чыгышы деңгээлин текшерилет. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жогорку кеңештин жыйынында суук түшкөндөн тарта катализатору жок унаалардын Бишкек шаарынын көчөлөрүндө каттоосуна чектөө киргизүү керектигин айтты. Унаадан чыккан зыяндуу зат калктын саламаттыгына терс таасирин тийгизгендиктен кала башчыга элге түшүндүрүү иштерин туура жүргүзүүнү тапшырды. Эмитен алдын ала элдин баарын айтып коюш керек. Катализатору жок машиналар борбордун ичине кире албайт. Сырт жактан. Бул биринчиси. Экинчиси, чектөөлөрдүн баарын киргизиш керек. Биздин эксперттердин айтуусу боюнча 35%дан 45%га чейин ошо машиналардын келип аткан түтүндөр болуп атат да, канцерогендер. Анан эми машинеден болгондор дагы биздин балдарыбыздын эң катуу зыян берип аткан ошо болуп атат. 1 метрге чейин алар же жерге түшүп калбай, же асманга кетип калбай калып жана оорунун күчөшүнүн баарына тең дагы таасирин берип атат. Эмитен алдын ала, урматтуу Эмил Мырзакулович, элдин баарын айтыңыз. Акыркы жылдары Кыргызстандын борбору кыш мезгилинде дүйнөдөгү таза эмес өлкөлөрдүн сап башына чыкты. Мындан улам иш менен күрөшүүдө чукул чаралар көрүлүп жатат. Бишкектин айланасындагы конуштар газга өткөрүлүүдө. Көгүлтүр от менен жүргөн автобустар сатылып алынып, каттай баштады. Экологиялык таза коомдук транспорттун саны 1,5 миңге жакындашы күтүлүүдө. Эми катализатору жок унаалардын шаар ичинде жүрүшүнө чектөө киргизүү каралууда. Уланбек Тиханбаев, Умар Малашев, Ала Тоо 24.